Апа, кандайсыз? Ал вчера машинанын ичинде кийимдерим бар болчу, баарын салып даярдап койгом, күйгүзгөндү унутуп калып чыгып кетиптирмин. Ошону эле күйгүзүп коюңузчу, пожалуйста, апа. Ай, кыз, мен сени эми эмне, төрөгөнүм аз келген соң артыңан кийимиңди жууймунбу? Килтейген эле кызсың эми. Эртерээк туруп оокатыңды кылып кетпейсиңби? Күйгүзө албайт экенмин. Тим эле мага тапкан экен терпиланы мага. Ай, кыз, ким эле атың эме? Ооба, апа. Тамагыңды бол, батыраак жаса. Азыр балам келсе, ачка келет. Курсагын тойгузуп жаталы. Жок, каражан десе. Ай, кыз. Ооба, апа. Эмне, түндө сабагыңды окуп, күндүз кечке эмне кылдың? Жумушка барып келип, анан кичине жетишпей калдым. Ай, кандай жетишпейсиң? Ай, мен сендей убакта мына окусун окусундай окуп, мына жумушка жумуштай барып, үй оокатын үй оокатындай кылып, еще күйөөгө тийип жетишип, байкеңди төрөп.